Анан бул жерде МЧС этегинде төрт үйдү кооптуу деп берген, калгандары төрт үйдү кооптуу деп берген. Анан буларды нормально. Бул шерканада экен. Жакын эле экен. Иә. Мектептегидей. Шеркана экен да. Тетигиден баштап бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10 үй шерканада, 11 үй, 12, 13 үй шеркана экен да. 13 үй шеркана. Булар деле чогуу көчүрүш керек экен да анда. Наоборот, сонун жерге көчүрөт буларчы, кара. Эне сайга аралаштырса кандай болот? Иә. Эне сайга туугандар менен аралаштырса. Болот, болот. Бир кыргыз, бир. Так, эмени, значит, суу эме ак койгон. Ак карайлы. Ушул жерге алып чыгат эмесиңер, Ушул жерде алып суу бар. Буларды эми мыналарды улаштырып эле суу бар. Насос барбы? Насос алып келип. Мына жерде суу бар, кечээ иштеткенбиз. Анан насос алып келдик. Эми мына көп, эмне пулубуз жетпей калды. Все, акча берейин мен, эме. Адесе ошо түшүндүм. 150 000 сом. Эме, сага чечип берейин, сен актёрыңа бересиң. Анан дагы бир суроо. Грейдер бир айына бермесем, а? Жок, азыр асфальт кылабыз. Асфальт азыр эметели. Азыр балдар менен эме, эке эсептеп чыгайлычы, бул жерде ички көчөгө эки слойдун кереги жок. Бир жети бассаң болот. Жети бассаң болот. Андай эмес, керек болуп калат. Расширение кылып, Эки полоса. Жанагындай, я, Эки полоса машина. А, эки полоса. Бир 6 метр болобу? Жети. 7-8 метр. 7-8 метр. 9 метр туура келет экен да ошо жанагы. Ыйлайт да 9. Жок, ошо ошондой 3,5ден 7 метр, анан бир тарабына эле тротуар арасында болот экен. Сөз керек. Ошондо 9 метрге барат экен баягы. Тротуар керек. Анда сен эме, Акбар, экөөңөр иштегиле. Силер иштегиле дагы, даярдагыла. Жеке асфальт басып берели. Хорошо. Все? Рахмат.